Амансыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Бүгүн биздин конокто Айтайт десе жана Темиров Life долбоорунун операциялык менеджери Махабат Тажибек кызы болмокчу. Бүгүн куугунтукка алуу салты качан токтойт деген темада талкуу жүргүзөбүз. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Махабат Саламатсызбы? айым? Мына 2023 жылдын же болбосо бүгүн 7 декабрда Арча Медиа YouTube каналынын журналисти Кундуз Жолдубаеваны 1 май райондук ички иштер бөлүмүнө суракка чакырды да. Бул чакыруунун себебине Арча Медиа YouTube каналында мындан 2 жума мурда өткөрүлгөн Матраимов Гүлбаев мафиясы менен кайсы чиновник жана депутаттардын байланышы бар деген аталыштагы эфир экендиги белгилүү болду. Бул ал эфирге дагы сиз чакырылгансыз. Анда конок болуп маек бергенсиз. Ошол маектин мынчалык чуулгандуу болуп кеткенине эмне болуп себеп болду? Ошол маекте мынчалык чуулгандуу болуп кеткенине биринчиден УКМК башчысы Камчыбек Ташиевдин ошол эле криминал менен күрөшүүсүндө жана ошондой эле Матраимов менен жана аны менен байланыш, аны менен карым катнаш түзүп жүргөн баардык чиновниктер, ишкерлер, саясатчылардын баардыгын камайм деген өзүнүн эмесинде болду. Чыгып сүйлөбөдүбү? Ошонун натыйжасында биз Тимиров Лайф жана ошондой эле Айтайт десе каналы ошол ОПГ криминал Матраимов менен байланышы бар саясатчыларды, чиновниктерди, мамлекеттик кызматкерлерди ашкерелеп чыкканбыз. Анын ичинде Нарматова, анын ичинде Ниязбеков, Акылбек Жапаров жана башка жана башка. Биздин буга чейинки чыккан видеолордон көрүп алсаңыздар болот. Мына ошол Камчыбек Ташиевдин жана ошондой эле Садыр Жапаровдун кайрылуусунан кийин биз ашкерелеп айткан сөзүнө чындап эле турабы? Чындап эле камайбы? Чындап эле биз өздөрү колунан келбей атса биз дагы жардам беришип ашкерелейли деген максатта ошол видеолорду жарыяга чыгарганбыз. Ал эми сөз өлгөнчө өзүңөр дейт го. Мына тескерисинче өзүнүн кайрылуусуна ылайык кишилерди суракка чакырып камап жазасын көргөндүн ордуна эмнегедир ошолорду ашкерелеген бизди жана ошол чыккан иликтөөлөрдүн натыйжасынан бизден интервью алган Арча Медиа каналынын ишкерлерин суракка чакырыптыр. Мени дагы бүгүн саат кечки 4:00 чакырышкан экен, бирок тилекке каршы кечээ мен кечки 8:00 ушул конференцияга учуп кеткем. Кудай буйруса 13 декабрда кайра келемин, сөзсүз түрдө катышам, барам, коркпойм, суроолоруна жооп беремин. Ошол себеп. Ошол жерде бул билдирүүлөргө караганда ал жерде Надира Нарматованын арызынын негизинде болгондугу тууралуу дагы Кундуз Жолдубаева өзүнүн Facebook баракчасында да билдирди. Андан кийин сурактан чыккандан кийин дагы журналисттерге жооп берип жатканда бул маалыматты айтты да. Деги эле ошол жерде сиздердин маегиңиздерде Надира Нарматованын жеке беделине шек келтирүүчү сөздөр болду беле? Надира Нарматованын жеке беделине шек келтире турчу сөздөр болгон эмес, болгон баардыгы аргументтүү, факт менен, далил менен айтылган. Буга чейин көп жылдар бою ал Матраимовду колдоп келгенин эч качан жашырган эмес. Ошол эле Назар Ньюс каналына дагы интервьюсун берип жаткан кезин көрсөңүздөр болот. Анда да Матраимовду мактап, жактап, баягы аны коргогонго аракет кылган. Андан сырткары Нарматова эл өкүлү катары элге отчет бериш керек, эсеп бериш керек. Эл өкүлү катары эл үнү болуш керек, элге кызмат кылыш керек. Бирок ал топтоп алган байлыктарын жаап жашырып, журналисттердин ашкерелөөсүнө кандайдыр тоскоолдуктарды жаратканга аракет кылган. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө ачык булактардын баардыгы жабылган мыйзамдуу түрдө. Эми биз ушул 2023, 2022 жылдан тарта Нарматова элдин чөнтөгүнөн кантип байып жатат, кандай байлыктардын ээси болуп атат деген тууралуу маалыматтар ала албайбыз. Буга чейин дагы ал ушул журналисттер чиновниктердин байлыктарын ашкерелеген кантип токтотсок болот деп ачык эле суроолорду берип
ошолорго демилге кандайдыр бир токоолдуктарды издеп келгени бизге маалым, белгилүү. Эгер беделиме шек келтирди десе, беделин ойлоп атса, анда ошол эле трансформаторду алалы. Мени шайласаңар трансформатор коюп берейин, шайлабасаңар трансформаторумду келегиле дегени. Биринчиден. Экинчиден журналисттерге мындай маданият десек, ошол журналисттерди кагып силкип, урушуп, журналисттердин беделине шек келтирген ич. Анда өзүнө да арыз жаза кетсин. Андан сырткары мына 2022 жылы Темиров Live командасы эмне деген мындай шермендечилик баякы аябай начар акыбалдарга туш болгону бул биздин тууган туушкандардын персоналдык данныйлары, паспорттары, алардын сүрөттөрү, видеолору, жеке жашоосу баардыгы бул МВД жана бийликтегилер коррупционерлер баардыгы кошулуп ошолорду сеттерге мындай чыгарып ийишкен. Анда эмне биздин беделибизге шек келип атканда ошондо ушул депутат эл өкүлү катары элдин укугун коргош керек да, кордоо эмес. Ошондой ушул команда эл үнү болуп бизге жардам берип жүргөн ушул команданын беделине шек келип атат деп арыз менен кайрылып өзү ошонун үстүндө туруп көзөмөл кылган эмес. Булардын өздөрүнө келгенде беделине шек келет, бирок беделине шек келе тургандай. Эмне деп айтып турабыз? Баардыгы наукага таянып, баардыгы саясаттын тажрыйбаларына таянып, ошол эле психологиялык окумуштууларын айткан, жазган китептерине таянып, булактарга таянып сүйлөп атабыз да биз ал жерде. Оюбуздан чыгарбай элебиз да, биз аны жамандаган жокпуз, ушактаган жокпуз. Ушактаган, жамандаган бул бизди ушакташкан. Биздин жеке жашообузга дээрэ кирип, ыплас иштер менен шкафтарыбыздан өйдө ачышып, ичибизге дээрэ казышкан. Мына ошол жаман, ошол ушак, ошол беделге шек келтирген. Эл акысынан, эл чөнтөгүнөн акы алып, элге кызмат кыла турчулар отчет бериш керек. Эл алдында подотчет болуш керек, эсептеш керек. Алардын коррупциялык кандайдыр бир схемаларын ашкерелесең, ал эч кандай беделине шек келбейт. Ал элге кызмат кылуу, эл үнү болуу, айтайт десе мен Темиров Лайфтын дагы принциби ошол. Азаттык медиасы жазып чыкты. Биз байланышканда Надира Нарматова менен байланышканда бул тууралуу эч нерсе билбей тургандыгын тууралуу дагы жазып чыгышты да. Ошол эле мезгилде социалдык тармактарда азыр мындай деген талкуулар да жүрүп атат да. Эгер де мындай болсо сотко кайрылыш керек эле. Бирок эмнегедир Ички иштер министрлигине кайрылгандыгы дагы бул туура эмес деп. Сиз кандай карайт элеңиз буга? Эгер Нарматова беделиме шек келтирди деп эсептесе, анда бул жарандык иш болуп эсептелинет. Анда ал түздөн түз сотко кайрылыш керек болчу. Ниязбековго чуркабай. Эми буга чейин ошол эле Тимиров Лайв каналында бир эле Нарматованы эмес, Акылбек Жапаровду, Ниязбековду, андан башка чиновниктерди биз ашкерелегенге караганда бул жерден кандай баа берсе болот? Ошолордун баардыгы биригип алып, менин душманымдын душманы, менин досум деген сыяктуу эле чогулуп иш кылып жатышат. Бул өч алуу. Өч алуу биздин оозубузду жабуу, коркутуп, үркүтүп келген балким кол салуу. Бардыгын күтсө болот булардан. Бирок, биз эч нерседен коркпойбуз. Биз бир гана Кудайдан коркобуз. Биздин денебиз менен эмне кылса кыла берсин, бирок биздин ой жүгүртүүбүз ар даим эркин болот. Биздин жүрөгүбүз, жаныбыз ар даим эл менен болот. Эл тарапта болот, элге кызмат кылабыз. Биз эч кандай коррупционерлерге, эч кандай чиновниктерге, эч кандай криминалга, эч качан акчага кызыгып, аларга кызмат кылбайбыз. Дагы бир жолу айтып кетейин, бул сөздү биз 3 жылдан бери какшанып келе атабыз. Дагы айтып беребиз. Биздин денебизди кыйнап, кыстап, бизди коркутуп, үркүткөнүңөр менен биздин оюбуз ар дайым дилибиз, динибиз эл тарапта жана эркиндик тарапта. Ушул коркутуу, үркүтүү куугунтук алуу демекчи, мындай нерсени азыркы президентибиз Садыр Жапаров дагы бир мезгилде акыйкатсыздык башынан өткөндүгүн айтып, анан журналисттердин алдында, карапайым калктын алдында мындай нерселер болбой тургандыгын дагы билдирип келди эле да. Азыр биз видеого көңүл бөлүп алалы, андан ары карай сөзүбүздү улайбыз. Бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын.
Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам, андай кылбагыла. Ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын деп. Азыр эле уктук Садыр Жапаровдун сүйлөгөн сөзү бул бийликке бут салган мезгилдеги учурлар экен. Азыркы абалы менен сиз салыштырып айтып бере аласызбы? Кандай болууда? Ушул айтылган сөздөр жүзөгө аштыбы же жокпу? Эч кандай жүзөгө ашкан жок, тескерисинче мурункудан дагы жаман болуп жатат. Азыр карган картаң бала дебей, аял эркек дебей бардыгын суракка чакырып, аларды коркутуп, үркүтүүдөн аз келгенсип, алардын беделдерине шек келтирип, намысына шек келтирип, бетин чыгарып, паспортун чыгарып, уят карып, өлүмгө дээр түртүп аткан учурлар аз кездешпейт. Эми Садыр Жапаров айткан сөзүнө токтоло кетсек, албетте өнүгүү биринчиден сөз эркиндигинен башталат дейт. Эгер мамлекет өнүгүп жатканын байкап атсаңар, анда эң алгач ошол бийликке келген, бийлик башында турган адам сөз эркиндигин өркүндөтүп, өстүрүп, ага мүмкүнчүлүктөрдү түзүп, чыныганын гаранты боло алганда гана мамлекеттин дальше мындан ары өнүгүп өсүп кетүүсүнө кепилдик берсе деген болот деген тажрыйбаларда көрсөтүлгөн. Башка мамлекеттерге караганда дагы ошол сөздү айта берип, айткандан кайта берген. Эми мисалы үчүн биз 3 жыл мурун ушул Темиров болот жана мен экөөбүз сөз бергенбиз. Кандай гана болбосун, кандай гана коркунучтар болбосун, кандай гана учурлар болбосун, кимди гана жоготпойлу, эмнени гана жоготпойлу, биз өзүбүздү элге арнайбыз, аягына дээр турабыз, күрөшөбүз. Албетте бир өнүгүүгө бир курмандык керек экен. Эгер ошол курмандык биздин үй бүлө болуп атса, анда биз макулбуз. Анткени биз сөз бергенбиз. Мына сөз берген киши биздей болот, айтканын аткарат. Болот Темиров өзү качып кеткен жок да, Болот Темировдун укугун тебелеп тепсеп, конституциялык укугун аны чыгарып ташташты да мамлекеттен. Андан кийин деле чыгып кеткенден Верховный сотко, Жогорку сотко кайрылганда деле мурунку соттун чечимин күчүнө калтырып койбоду беле. Анын баласынын энеси катары, ага турмушка чыгып жатканда орусчасынан айтканда в горе в радости деп коет го, кыргызча которгондо кыйынчылыкта да жакшылыкта ар дайым сенин жаныңда болом. Кандай болбосун, эмне болбосун, эки жолго түшсөк дагы ар дайым мен сени колдойм, мен сенин тарапта болом деген ошол аял башым менен ошол Болотко берген сөзүмдү мен ушул күнгө дейин аткарып ошонун артында турам. Андан сырткары Болот экөөбүз тең ушул команда жаш болсо дагы элге берген, өзүбүзгө алгач өзүбүзгө берген сөзүбүзгө ушул күнгө дейин аягына дейин туруп келатабыз. Бул жерден ким айткан сөзүнө турат, ким айткан сөзүнө турбайт, ушул жерден эл өзү таразалап алса болот. Ооба, сиздер өзүңүздөрдүн ишмердүүлүгүңүздөрдө бир топ чуулгандуу иликтөөлөрдү жасадыңыздар и жасап келе жатасыздар. Деги эле ошол иликтөөлөрдү жасоодо сиздер эмнелерге таянып жасайсыздар? Кандай булактардан аласыздар? Эң алгач ачык булактарга таянабыз, мыйзамга таянабыз. Ар түрдүү этикалык стандарттар бар. Бул психологиялык, саясат, журналистикалык жана башка жана башка. Ошол стандарттарга таянып, андан сырткары мыйзам стандарты, мына ошолорго таянып биз иликтөөлөрдү жасайбыз. Иликтөөлөрдү юристтерден өткөзөбүз, башкалардан өткөзөбүз жана башка жана башка. А бирок ошолор менен ачык булактар менен таянуу менен эле кайра ошол мамлекеттик кызматтагылар же болбосо кандайдыр бир мамлекеттик ведомстволор менен кызматташып алардан да маалымат алуу мүмкүнчүлүгү сиздерде барбы? Сиздерге ошондой маалыматты алуу мүмкүнчүлүктөрү түзүп бергенби мамлекет тарабынан? Маалыматтарды алуу мүмкүнчүлүк эмес, интервьюга кайрылсаң 14 күндөн кийин кел деп айтат. Биз эл өкүлү болгондуктан чыныгы эл өкүлдөрү элди сатып коммерсант жана башка болуп кеткенине байланыштуу айла жок, неформальный эл өкүлү болгонго бизге туура келип жатат. Элге жеткизип, эл үнү болуп 14 күн күтө албайбыз. Анткени эл дагы талап кылат, тездеткиле дейт, бирок ошентсе да бизге ошол ошончо жаныбызды, дилибизди берип иштеген үчүн эч ким
мындай эл тараптан деле мындай көп акча берилбейт. Биз акча алайын деген деле оюбуз жок. Албетте ошончолук бюджетке түшкөн акчаларды өз чөнтөгүнө салып өз кызыкчылыгына жумшоп аткан коррупционерлер менен күрөшүү бизге оңой болбойт негизи. Коркутуу, үркүтүү, орто жолдо мына Сайпиден сиз билесиз, өлүм да болгон, эмненин гана баары болгон жок. Канча киши биздин командада жаштар көбүнчө психологиялык жактан инвалид болуп кетишти, турабы? Канчасы сынды, канчасы сынган жок, дагы деле кел атат. Кээ бирөөсү өзүнүн ишин дагы жайылтам деп кеңейтем деп кетишти. Бирок ошентсе деле баягы айтып атпаймынбы, айткан сөздө, өзүбүзгө өзүбүз берген сөзүбүздө кептин барычы. Кеп акча да эмес, кеп байлык да эмес, кеп өнүгүүдө. Кыргызстан өнүгүш керек. Кыргызстан коррупциясы жок мамлекетке айланыш керек. Кыргызстан дүйнөнүн эң өнүккөн мамлекеттердин катарында болуш керек. Ошол катарга кошулууда эң алгачкы нерсе бул биздин сөз эркиндигибиз. Туура айтамбы? Мына Туура. сизди суракка чакырып атат. Буюрса келесиз. Буюрса келип өзүм дагы жооп берем деп айтып атасыз. Эми азыр бизде ар кандай нерселер болуп калып атат. Сиздин эне экендигиңизге же болбосо башка экендигиңизге карабай туруп кээде отуруп калууга туура келип калган, абакайды алып камалып калууга да туура келип аткан мезгилдер болуп атат. Мына сиз өзүңүз мына келгенде ошондой нерселер күтүп аткан болсо, же болбосо ошого даяр белеңиз эгер камай турган болсо. Даярмын. 3 жыл бою айтып атпаймынбы? 3 жыл бою мен буга даяр болгонмун. Ортодон раматылык биздин айтайт десе каналында иштеген дыйкан акын атам болгон. Ал адам өлгөнгө чейин мен өз жашоомдо ал адамсыз элестеп калчу эмесмин. Кечиресиздер. Бирок кечиресиздер, эми баягы эмоцияга алдырып койдум окшойт. Анткени атам мага багыт берген адам болчу, эч качан байлыкка, бийликке кызыкпаган адам. Баягы кичинекей кезимен патриоттук сезимдерге үйрөтүп, манаска үйрөтүп, көп көп ушул калыссыз, адилетсиз менен күрөшүүнүн жолдорун көрсөтүп, өзү да байыган эмес, сынып калган учурлары көп болгон. Мына ошол атам айтайт десе каналында иштеп жүрүп, ушул киши каза болуп калгандан кийин 2 күндө мен кайрат кылып атамдын аманатын аткарып келатам. Мындан ары дагы аткара берем. Ал эми кечиресиздер, эми баары атам да. Алла Алла, түшүнөбүз. Албетте балам менен да коркутушкан болот экөөбүздүн ортодо балабыз бар. Энем мени да коркуткан, бир туугандар мени да коркутушкан. Коркута берсин. Менин жашоомдо эң мындай мага мындай кандай десем, менин жашоомдо эң маанилүү, мен үчүн улук, менин эң жакын жакшы көргөн адамымды алып коюшту бул бийлик. Атам 59 жашында былтыр август өтүп кетти. Эгер мени камайм десе, мен камалгандан коркпойм. Камай беришсин. Менин жаным кыргыз эли менен садага демекчимин. Атамдын жаны сыяктуу эле. Менин баламдын дагы жаны кыргыз эли менен садага демекчимин. Кечиресиздер, үзүлүп кетти окшойт. Менин жаным кыргыз эли менен садага, менин атамдын жаны сыяктуу эле. Менин баламдын дагы, менин күйөөмдүн дагы. Бүгүнкү күндө биздин үй бүлөбүз үч ара чачыранды болуп жүрүүдө. Бул балабыз атасыз, энесиз чоңоюп атат. Азыр тайлардын колунда, тайнэсинин колунда болот чет өлкөдө үй бүлөсүн көрбөй жүрөт. Ушул болот кеткенден бери, 1 жылдан бери мен дагы жанына барганга эч кандай мүмкүнчүлүгүм болгон жок. Айда сырада ушинтип бир конференцияларга билим алуу максатында келип калам. Бирок менин максатым үй бүлөдөн дагы мурун, өз кызыкчылыгыма мурун дагы бул кыргыз элинин өнүгүүсү. Биздин команда кыргыз элине жаныбызды курмандыкка эч ак эле сайганбыз, сай беребиз. Камамак турсун, өлтүрүп салышсын, мага баарыбир. Албетте, килтейген мамлекеттик машинанын ичинде ГКМБсы дагы бар, анын ичинде МВДсы дагы бар, баардыгы бар. Биз ошолорго 3 жылдан бери туруштук берип келатабыз. Жашообуз, тагдырыбыз
Бул Кудайдын каалоосу менен Кудай кандай кааласа ошондой болот. Кудайдын буйругу. Эмне болбосун, кандай болбосун, баардыгы Кудайдын буйругуна. Ошон үчүн баардык кыргызстандыктарды чакыра кетмекчимин. Эч нерседен коркпош керек. Кудайдан гана коркуш керек. Эгер биз азыр акчага кызыгып, бийликке, байлыкка кызыгып туруп алсак, анда Кыргызстандын келечеги туңгуюк болуп калышы мүмкүн. Кыргызстаныбызды жоготуп алышыбыз мүмкүн биз. Ошон үчүн баардыгыбыз биргеликте ушул Кыргызстандын өнүгүүсүнө, өсүүсүнө жаныбызды курмандыкка чалып, өзүбүздү курмандыкка эметип, Кыргызстан үчүн, келечек үчүн биз баардыгыбыз аракет жасашыбыз керек. Ушуну айтмакчымын. Туура айтасыз, негизи эле ушундай өздөрүнүн оюн ачык билдирген жарандар суракка чакырылып, керек болсо абакка чейин айдалып, биз президенттен интервьюну бизге берсин деген Олжобай Шакир абакка барып отуруп калды. Мындай нерселер албетте калыс көрүнүш. Анан кечээ бүгүнкү сиздердин мындан 2 апта мурдакы болгон маегиңиздердин натыйжасында Кундуз Жолдубаеванын суракка чакырылышы, аны менен катар эле сиздин дагы ошол жака суракка чакырылып аткандыгыңыздар бул сөз эркиндигине басым катары кабыл алсак болобу? Сөз эркиндигинен сырткары да Кыргызстандын келечегине басым. Биздин келечектеги муундун жакшы жашоосуна карата басым жасалып атат. Биздин өнүгүүбүзгө карата, өсүүбүзгө жана өнүккөн мамлекеттердин катарында болуубузга тоскоолдуктар жаралып, басым кысым көрсөтүлүп жатат. Муну ошондой кабыл алышыбыз керек. Ошол эле Советтер Союзунун учурунда элим, жерим деген биздин улуттук патриотторубузду ушинтип каралап, жамандап, агент деп, бузуку деп атууга кетиришкен. Биз болгону азыркы журналисттер көз карандысыз. Азыркы өкмөттүк эмес, бейөкмөт коомдору биз ошолордун жолун улантып келе жатабыз. Биз ошолордун аманатын аткарып жатабыз. Бизди да бүгүнкү күндө бузуку, агент деп каралашып, жамандашып, элге жаманатты көргөзүп, ошолордой кылып куугунтуктап, кээ бирөөсүн өлтүрүп, жок кылып да келатпаган учур жок. Ошол эле Советтер Союзунун учурунда, Советтер Союзуна чейин деле биздин улутун сүйгөн, мекенин сүйгөн ата бабаларыбыз айткан: мени өлтүрсөңөр дагы менден башкасы чыга берет деп. Мына азыркы учурда ошолордун ордун басып аманатын аткарган мына биз чыктык, бизден кийин да чыга берет. Биз ар дайым мекенибиз үчүн, элибиз үчүн, жерибиз үчүн күрөшөбүз. Эркин журналистиканын негизи эле чындап көпчүлүк учурда басымга кабылып калып атат, бирок ошонун ичинен эң алдыңкы сабында Темиров Live командасы биринчилерден болуп көбүрөөк басым урлоого учурап келгендигин коомчулук айтып сындап да жүрүшөт. Бирок ошол эле мезгилде Темиров Live'тын командасына кеткени да бар, келгени да бар. Ошондой күчтүү жаштардын ошентип келип аткандыгы бул кубанычтуу, албетте. Кандай болуп аткан күндө дагы мен чындыкты айтам деп келип аткандыгы кубанычтуу. Ошол өзүңүздөрдүн командага ишенимдүү адамдарды кандай критерийлердин негизинде кабыл алып атасыздар? Эң алгач бул өзүңдүн максатыңа өзүң ишенишиң керек. Биз азыркы учурда Тимиров Лайф айтайт десек, каналы бул жаңы университетти бүтүп келген баякы жаштар үчүн магистратура деп күлүп коебуз. Алар ошол биздин мастерскаядан өтүшөт, магистрин жактап кетишет, моралдык жактан даярдык көрүшөт, баардык мыйзам тарабынан правая безопасность деп коет, психология жана башка билимдерди алышат. Баякы бир эле журналисттер эмес бизде. Бизде ар тармактуу. Азыркы замандын талабына жараша HR менеджер, кризисный менеджер, продакт менеджер, проектный менеджер жана башка ошондой эле маркетологдор, ошондой эле производительдер, чыгармачыл адамдар, юристтер, психолог болом дегендин баары эле азыр биздин мастерскаядан өтүп атышат. Биздин бул максат, бул эми Кыргызстанда билимдүү, илимдүү, тажрыйбалуу адамдардын, жаштардын өзгөчө санын көбөйтүү. Албетте баардыгын
камсыздап айлык маянасын төлөгөнгө кудуретибиз жетпесе дагы ошолорду жакшылап таптап такшалтып бар өзүңдүкүн ач, сен дагы бизге окшоп башкаларга жол көргөз, үйрөт, же болбосо башка ушул жерден көрдүң билдиң башка редакцияларга ушул бизден алган билимиңдерин куруп эметип колдонуп пайдалануу, аларга да пайдаңды тийгиз деген максат менен иш алып барып атабыз. Биздин максатыбыз бул Кыргызстанда ушул иликтөөчү журналисттердин, чыгармачыл адамдардын, менеджерлердин санын көбөйтүү. Аларды дүйнөлүк уровеньге жеткизип, Кыргызстанга алар дагы коркпостон, үркпөстөн салымын кошсун деген ошол максат. Андан сырткары аларды окутуп эле токтолуп калбастан, алар менен биргеликте эл үнү болуу, эл көйгөйүн чагылдырып туруу, элге отчет жасоо, эл өкүлү болуу. Садыр Жапаров бир мезгилде мындай иликтөөчү журналисттер аябагандай керек экен деген. Эгер де бардык фактылардын негизинде ушундай алишемдиктерди ачып чыга турган болсо, алар менен тескерисинче кызматташарын, аларды мамлекеттик деңгээлде коргоого аларын айтты эле да. Сиздер менен ушул бийлик өкүлдөрү тараптан барып кызматташуу сунушун келтирдиби? Бизди кызматташ сунушун чакырсаң да биз жакынды алып мындан да жаман ашкерелебейбиз аларды. Эмнеге антип сунуш кылышмак эле? Кылышпайт албетте, анткени жанында бардык булактарына достук бар дегендей маалыматты жакыныраак аласың, жанынан аласың, баарын угуп турасың, көрүп турасың. Анан биздин бир эле принцип болот атпайбы? Бул коррупция менен күрөшүү. Анан ал жерге коррупция кылуу да кылбай коюу дагы бул адамдык фактордон зависит этет да, орусчасынан айткандачы. Анан биз алар бизге жумушту сунуштап койсо мейли, анан биз баралы, биз алардын өздөрүнүн жанына отуруп алып ашкерелебейбизби? Кеп ошондой болот атпайбы? Жок, кандай эч кандай сунуш болгон эмес, бирок ушул принцибиңерди унутуп ар кандай ар түрдүү саясатчылардан болгон сунуштар бар. Бизге иштегиле деп, эл кызматында эмес, менин кызматымда, менин кызыкчылыгымда иште деген сунуштар болгон. Аны Сайпидин сиз деле жакшы билесиз. Укугу урматталган улуу демократиялык өлкөдө жашоону баарыбыз кыялданып келебиз. Бирок тилекке каршы азырынча ал нерсе оңунан чыкпай атат. Сиз мындай иликтөөчү журналист катары Темиров Лайф айт десе долбоорунун операциялык менеджери катары бул элге эмне деп айта тилеңиз? Эркин микрофон. Күчтүү болгула, ишенгиле, үмүт эле кое бербестен аракет да жасаш керек, жоопкерчилик, эч нерседен коркпош керек. Коркуу сезими бул жакшы, ал болуш керек. Биз жан жаныбарлардан ошонусу менен айырмаланабыз, бирок коркунучту баспай аны аттаганды билиш керек, билимге басым жасагыла, үйдөгү балдарыңардын психологиясын бузбагыла, талкалабагыла. Алар эртеңки күндө Кыргызстандын келечеги. Алар психикалык жана психологиялык жактан дени сак болуш керек. Дени сагы, ден психологиялык жактан дени сак эмес адам акылга сыйбаган, ойго келгис бир туура эмес иштерге кадамдарды көбүрөөк жасайт. Ошондуктан эң биринчи алгач бирөөнү көзөмөлдөө эмес, ар бир кыргыз жараны өзүн өзү көзөмөлдөп үйрөнүш керек. Айткан сөздү аткарыш керек, колуңан келбейби айтпаш керек. Ишенерден мурун текшергиле, көргүлө, таразалаганды үйрөнгүлө. Анан ар бирөөңүздөр өзүңөрдүн өнүгүүңөргө, өзүңөргө көбүрөөк убакыт короткула. Ошондо өнүгүү болот. Ар бир кыргызстандык билимге умтулуш керек, ар бир кыргызстандык позитивдүү жашаш керек. Бул нерселер жашоодо мындан да жаман нерселер болуп келген. Бир учурлары согушта көргөн кыргызбыз, душманда көргөн кыргызбыз. Бизди кимдер гана баскан жок, кимдер гана басмырлаган жок, кимдер гана жерлерибизди тартып алган жок жана чабуул жасаган жок. Ошондуктан силерге айтарым, чыдаш керек, сабыр, күткөндү билиш керек. Ошондо баардыгы жакшы болот жана ишенгенди үйрөнүш керек.
Махабат айым ушул теманын алкагында азыр жарым сааттан бери сүйлөшүп атабыз. Бирок баягы сизде да мындай болуп калышы мүмкүн да. Ай атагына тушу журналист момундай суроо бергенде мен дагы ушундай кылып жооп берет элем деген сизде кандайдыр бир Чын ой бардыр? Ушул жерден мен эле. бербей калган суроо. Биз бербей калган суроо. Биринчиден биздин аудитория, комментарий жазгандар, электорат, эл бир суроону берип такыр жооп ала албай атат да эч кимденчи. Эмне үчүн мына ушул ишкерлерди карактаган, ошолорду тоногон, талаган, коркуткан, үркүткөн байлыгын тартып алган Ниязбеков бүгүнкү күндө суракка чакырылбай, камалбай жатат. Себебин айтып кетейин. Анткени ал биздин биринчи айымыбыздын кудасы. Бул бир. Экинчиден, ошол эле Акылбек Жапаров, ошол эле Надира Нарматова эмне үчүн суракка чакырылбайт? Эмнеге дегенде булардын баары чырмалышып, байланышкан. Бири бири менен куда, бири бири менен тууган, бири бирин кыя албайт. Булар бири бирин кыя албайт, бирок бизди, элди жөн эле кыйып коюшу мүмкүн экен, ыктымал экен. Экинчиден, биз эл өз укугубузду коргогонду билишибиз керек. Биз буларды жумушка жалдап алып атабыз. Кыргызстандагы болгон тоо, таш, суусунан өйдө бул элдики. Кыргызстандын негиздөөчүсү эл. Ошондуктан баардыгы бийлик биздин көзөмөлүбүздө болуш керек. Биз бийликтин көзөмөлүндө болбошубуз керек. Кудай буйрса эртең 10 декабрда мен Кыргызстанда болом. Ошол жерден дагы кенен кесир сүйлөшөбүз. Кезигебиз мен качып кеткендерден эмесмин. Качып кетип, анан кайра келип, анан кайра качып андайлардан эмесмин. Мен качпай эле 3 жыл бою ушул Кыргызстанда Болот Темировдун ишин улантып, ошол иликтөөлөргө көз сак болуп, үстүндө жетектеп ушул Кыргызстанда эле жашаган, Кыргызстанда элебиз. Мен эле эмес, менин балам да Кыргызстанда. Болбосо канча жолу биздин партнерлордон, биздин досторубуздан көп эле учурлар, сунуштар түшкөн. Балаңды ал, үй бүлөңдү ал, Кыргызстандан чыгып кет, жолу Болот Темировдун артынан, жолдошуңдун артынан деп. Бирок мен ушул күнгө дери ошолорго мындай жок деген гана жоопту айтып келгем. Анткени мен болбосом, Болот Темиров болбосо, биздин команда болбосо, башка биздин коллегалар, журналисттер болбосо, ошол эле Сайпидин болбосо, башкасы болбосо, анда Кыргызстанды ким өнүктүрөт? Баарыбыз качып качып кетели. А Кыргызстан сабатсыздардын колунда калсынбы? Ооба, албетте, биз өзүбүздү 100% 100% сабаттуубуз деп эсептейбиз. Бирок биз сабат, билим, акыйкат, калыстык, адилеттүүлүккө умтулгандардан болуп атпайбызбы? Ошон үчүн мен качып кеткен эмесмин, качып кетпейм. Эгерде силер мени кечээ деле кармашса болмок. Мына бүгүн повестка жөнөтүштүр. Кечээ мен саат 8:00 чыктым деп атпаймынбы? Кечээ эмне аэропорттон чыгып баратканда кармаган жоксуңар? Мени коркуп кетип, ошондон ары качат деп ойлодуңар. Мен эртең келем. Кааласаңар ошол жерден кармап туруп камап салга. Мага баары бир. Ошо. Бардыкыбыз Кудай сиздерди буйруса Болот Темиров да келет. Биз аягына дери күрөшөбүз. Биз күтөбүз. Кыргызстандын жараныбызбыз. Үмүтсүз жалгыз шайтан дейт. Бардык жакшылык нерселерден үмүтүбүз үзбөйлү. Биз үмүттөнгөн укугу демократиялык багытта өнүккөн өлкөдө жашай турган бололу. Келечекте буйруса сиздин атайын убакыт бөлүп чет жерде жүргөнүңүзгө карабастан маек бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде бүгүн айт десе жана Темиров Лайф долбоорунун операциялык менеджери Махабат Тажибек кызы болду. Биздин бүгүнкү интервьюнун алдына каалагандай комментарий жазып, сын пикириңиздерди калтырып, лайк басып, башкалар менен бөлүшүңүздөр. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Сизге чоң рахмат, Сак ийгилик саламат болсун. болуңуздар. Рахмат.